Амин. Амин. Рахмат. Ушунча кылып берип атсаң, эми кичине сага. Жок, уят. Кийип кое бер, кийип кое бер. Бизден табарык. Биздин жашыбызга. Силерден албай койдум, дагы уят. Бара, бир кандай. Мына Беш-Муйнак айылды көрүп турасыңар. Мына бул жерде чоң жол салынып атат, салынып бүттү, мына камчынын күчү менен. Мына камчынын кылган ишини баардыгыбыз билебиз, мына Баркы боюнча, Кыргызстан боюнча кылып аткан иштерин дагы көрүп турасыңар баарыңыз. Ушул бир казактын бир жакшы сөздөрү бар. Жаман жакшылар жакшымын деп айта албайды, жамандар жакшымын деп айкайлайды дейт. Жанында жакын жүрсөң, тоолордун бийиктиги байкалбайт дейт. Мына биз камчынын жанында жүрөбүз, мунун бийиктиги, мунун улуулугу байкалбай атат. Бизге өзүбүздүн балабыз катарында. А камчыга көрүшөйүн деген, жолугайын деген, муну менен учурашайын деген адамдар миңдеп, миллиондоп саналат. Ошон үчүн, камчы, жолуң шыдыр, жолдошуң Кызыр болсун. Кудай Таала мына эл журтка кылган кызматыңды көрүп турабыз, мамлекетке кылган кызматыңды көрүп турабыз. Мына ата энең Кудайдан тилеген экен, биз Кудайды гана макташыбыз керек, Кудайды гана жакташыбыз керек. Анан кийин.